Кыргызстандагы элдин турмушун артка тарткан социалдык жана экономикалык чоң мүчүлүштүктөрдүн бири бул ашыкча ыксыз чыгымдар. Айталым, маркумду акыркы сапарга узатуудагы ыксыз чыгымдарды азайтуу боюнча президенттин 2024-жылдын номер 296 жарлыгы чыккан. Жарлыктын аткарылышы боюнча өткөн жылы облуста бир топ чектөөлөр киргизилген. Жылдык аштарды өткөрүү ошолорго кетүүчү чыгымдардын ордуна аз камсыз болгон көп балалуу үй бүлөлөргө ошолго кетүүчү чыгымды ошолорго сарпталууда да. Мисалы үчүн айтсам, токтолуп өтсөм, Токтогул районунда, Чаткал районунда, Кара Көл шаарында, Тогуз Туроо районунда, Сузак районунда бир топ жакшы алгылыктуу иштер аткарылган. Мисалы, ошол жолдорду оңдоодо, ички жолдорду оңдоодо, шагыл төшөө, жылдык аштарды өткөрүүнүн ордуна ушул нерселерди кылып берип атышат да. Маселен, маркумду акыркы сапарга узатуудагы ыксыз чыгымдарды жоюуда район шаарларда тегерек стөлдөр, мечиттерде түшүндүрүү иштери байма-бай жүргүзүлүп келүүдө. Деген менен калк арасында мааракелер толук кандуу токтой элек. Президенттин ысырапчылыкка жол бербөө боюнча жарлыгы биздин айылда азыркы күндө толук ишке ашып атат дегенден алысмын. Себеби дегенде көпчүлүк учурда бирок ошол президенттин жарлыгын эл колдошуп иштеп келатат да. Анан айрым учурларда бул жарлыкты четке каккан инсандар да болуп атат. Мисалы, айрым учурларда ушул жылкылар союлуп кетип атат, анан бодомалдар союлуп кетип атат. Мындан улам жергиликтүү бийлик тарабынан жерлерде түшүндүрүү учурдун талабына айланды. Маркумду акыркы сапарга узатууда аза күткөн үй бүлөнүн жашоо шартына карабай, жылкы союлуп элге тараткан учурлар көп эле. Мунун себебин айрымдар тиешелүү адистер, айыл өкмөттөрү, айыл башчылары менен биргеликте түшүндүрүү, эскертүү жумуштарынын солгун жүрүп жаткандыгы менен байланыштырышат. Маалыматты кээ бир учурларда жашырып койгон учурлар элдин өзүнөн дагы катачылып кетет. Айыл өкмөт башчыларына кээ бир учурларда барганда биз киралап сатып алдык, ашка деп эле маселе коет, бирок кийинчерээк угуп калган учурлар болот. Бирок мындай маселелерди укук бузуулар боюнча атайын жогорку тапшырмаларды берип чараларды колдонот. Чындыгында той аштарда, өлүм житимдерде жана башка иш-чараларда ашыкча чыгымдарга жол берген учурлар аябай көп. Мындан улам маркумду узатуу, үйлөнүү той, кыз узатуу жөрөлгөлөрүнө чектөө киргизүү боюнча жаңы мыйзам долбоору иштелип чыгып, коомдук талкууга коюлган. Мыйзамдын демилгечилери депутат Замирбек Мамасадыков жана Шайырбек Ташиев. Мыйзамды кимдер бузат билесиңерби? Карапайым мыйзамды сыйлайт. Мыйзамды ушу байлар, атка минерлер, депутаттар бузат да, анан ушул жана тартип болбой калат да. Ошон үчүн өзүбүз үлгү болушубуз керек баарына. Өзгөртүүлөр кирет, бирок салт эч ким өзгөртө албайбыз. Биз ушу жакын арада чыга калган ушул жанагы үрп адаттарды, ысырапкорчулуктарды жок кылсак, биздин жашообуз жакшырат да, алдыга жылат, өзүбүз жеңилдей түшөбүз да. Мыйзам кабыл алды деген эмес да. Бул коомдук талкууга коюлду. Биз жалпы элдин оюн угушубуз керек, пикирин угушубуз керек. Ошолардын элдин оюна биз макулбуз. Эгер эл ушундай каршы болсо, биз мыйзам долбоор бизге анчалык эмеси жок. Эми ушул жанагы турмушта жашоодо болуп аткан, өзүм сезип аткан көйгөйдү биз иштеп чыктык да, мыйзам долбоор. Мыйзам долбооруна ылайык маркумду узатууда 3-лүк, 7-лик, 40 жылдык өткөрүүгө тыюу салынат. Үлпөт той жана кыз узатууга катышкандардын санын чектөө менен андагы кийит кийгизүү, себет берүү, конок берүү, түштөндүрүү сыяктууларга тыюу салынат. Ага моюн сунбагандарга айыппул салуу каралган. Талкууланган жаңы мыйзам долбооруна кеңири токтолсок. Маркумду узатуу боюнча ага катышуучулардын саны чектелбестен майда жандык, жылкы, бодомал союлбастан өткөрүлөт. 3 күн өткөн соң маркумду эскерүү иш-чарасы бирден көп эмес жылкы же бодомал союу менен өткөрүлүшү мүмкүн. Маркум дүйнө салгандан кийинки 3-лүк, 7-лик, 40 жылдык сыяктуу жана башкаларды өткөрүүгө тыюу салынат. Ысырапкөрчүлүк болбосун, өзү шариятта деле жок. Андан сырткары ушу
бул өлүм айтып келбейт экен. Ар кандай кырдаалдан келет, күтүлбөгөн жерден келет экен. Анан ошол учурда маркум туугандары ар кандай шартта болот экен. Даяры бар, даяр эместери бар. Ошон үчүн эми кандай болгондо да бизде кыргыздар меймандос болот. Каяктан алыстан келсе да конок болот, коңшулар дейм. Негизгиси ошол үйдө ушул ысырапкорчулук болбосун деген мааниде. Адам өлүп атса, биякта өкүрүп аткан кишиге эме жапкан туура эмес, жепкен жапканчы. Ал эми баягы кыргызча айтканда кожо көрсүнгө жасалган нерсе да. Бул ушундай эме алып келди деп. Бул ашыкча. Ашыкча. Мен дагы каршымын ага. Келгенде кээ бирде ошол немеде дагы айтам, токтоткулачы деп. Анан кээ бир айылдарда мындай эмелер, келатканда эле эмесин кармап туруп, анан мынияка чогултуп койгон дарын көрөм да, ошол туура. Ал ашыкча эле эме да, тиги чыгым, ашыкча ысырапкорлук. Ал эми үй бүлөлүк каада салттар жана үрп адаттар боюнча үйлөнүү той салтанаты бир бодомал же бир жылкы 250дөн ашпаган адамдардын катышуусунда өткөрүлөт. Кыз узатуу салтанаты бир бодомал же бир жылкы союу менен 100дөн ашпаган адамдардын катышуусунда өткөрүлөт. Эгерде үйлөнүү той салтанаты жана кыз узатуу салтанаты бирге өткөрүлсө, бир бодомал же бир жылкы союу менен 350 адамдан ашпаган өткөрүүгө жол берилет. Жаш жубайлардын үйлөнүүгө байланышкан салтанаты 3дөн ашпаган автоунааны пайдалануу менен жүргүзүлөт. Жогоруда аталган каада салтанаттарды жана үрп адаттарды өткөрүүдө кийит кийгизүү, себет берүү, конок берүү, түштөнүү сыяктуу кошумча ысырапкорчулукту алып келген үрп адаттарга тыюу салынат. Ысырапкорчулуктун алдын алсак жакшы болот. Мисалы, кийит кийгизүү, ошондой эле кийит кийгизүүдөн сырткары дагы себет алып баруу. Себетти алып барышат дагы кайра эле ошол себетти жарымын кайра көтөрүп келет. Ошонун ордуна башка мындай акча берүү жагын эле мындай неме кылып койсо дагы жакшы болот деп ойлоймун. Анан кийит кийгизүүдө дагы өтө жогорку деңгээлде болуп кетип атат. Азыр ошол мисалы куда чакырууда дагы бир эле кой союлбай, анын жоролору, дос немелери, тууган уруктары, иши кылса өкүл ата деген түштөндүрүү деген ушуга окшогон нерселер болуп атат. Ушуларды кыскартып койсок жакшы болот. Болбогон эле нерсеге жанагындай жүздөгөн жиптерди ээрчитип, ар бирине канча сомдон төлөп, мисалы үчүн ошо ЗАГСка чыгып атканда эмелердин ошо машинанын санын, түрүн көрсөтүп, мынанча же бир автобус, же бир 2 машина, же 3 машина деп чектөөлөрдү койгонду мен колдойм. Ал ысырапкорчулук. Анткени мен көрдүм да ошол айылда атасы 1000 эме канча 120 000 акча төлөдүм дейт ошо жанагы эмеге. Ошондой ысырапкорчулуктарга жол берилбеши керек. Ал эң туура. Диний ырасымдар боюнча ажы, умра зыяратына баргандарды узатуу жана тосуп алуу ырасымдары үй бүлөлүк чөйрөдө өткөрүлүшү мүмкүн. Ажы, умра зыяратына баргандарды узатуу, тосуп алуу сыяктуу ысырапкорчулукка алып келген ырым-жырымдарга тыюу салынат. Аталган мыйзамда талаптарды бузган жактарга Укук бузуулар кодексинин 138 беренесинде белгиленген тартипте жоопкерчилик чара колдонулат. Ага ылайык той ээсине 3000 эсептик көрсөткөч, салтанат өткөргөн жердин ээсине 1000 эсептик көрсөткөч, сөөк коюу жана аза күтүүдө уюштурууга жана өткөрүүгө жооптуу жактарга 2000 эсептик көрсөткүч өлчөмүндө айыппул салуу каралган. Биздин арабызда билинбеген менен той өткөрүү учурларында ысырапкерчиликке көбүрөөк жол берүүдөбүз. Мисалы үчүн кудаларды тосууда түштөндүрүү сыяктуу ашыкча ысырапкерчиликке жол берилип кетип атат. Мүмкүн болушунча ушу ысырапкерчилик болбой, өзүбүздүн чамабызга чактап тойлорду кылсак, бул баарыбызга эле жакшы го деген оюм бар. Эми олорду эле тыюу салып атат, ушу элдердин бардыгы эле баарына жетишип калган жери жок да бардыгы эле. Ушу колунда бары бар, колунда жогу бар.
Қолында бары берет, жоқ олда біреудің қарт қалағы башқа қалады деп те бірнәрсе қылып, бағалар өтті сөнімелерді. Шоға жаңағы қашылықтарды азайтса қысқартса болады деп ойлаймын да. Бул маселелер майда болуп көрүнгөнү менен ар бир кыргызстандыктын анын үй бүлөсүнүн жада калса өлкөнүн экономикасынын өнүгүшүнө терс таасирин тийгизип келет.